Салам, достор! Биз азыр VVIT сайтына регистрация болобуз. Бул регистрациянын биринчи варианты. Мени жоготуп албаш үчүн мага подписка болуп, лайк басканды унутпаңыз. Бизге VVIT сайтына регистрация болуш үчүн WeChat керек. WeChatка кирип, поисковигине биз vvik деп ушинтип жазаары менен бизге мынакей бир, эки, экинчи иероглиф чыкты. Ушуну басабыз. Басып туруп, эң башында VVIC дегенди өчүрүп салып, кайра поиск кылабыз. Кылганда мына бизге ушундай баракча ачылат. Сиздерге биринчи мини программа деген жери керек, ошол жерди басабыз. Ошону басабыз. Басканда дагы ушул ачылат, эң биринчисин басабыз. Баскандан кийин бизге бир аз күтө турасыздар, ушундай страница ачылат. Личный кабинетти басабыз, эң астындагы бурчта кишинин сөлөкөтү. Ошол сөлөкөттү баскандан кийин бизге ушундай баракча ачылат. Эң астында квадратка белги коебуз дагы, анан кызылды басабыз. Бир аз күтө турасыздар, эч жерде эчтеке кылбай. Жашылды басабыз. Дагы кызылды басабыз. Күтөсүздөр, кечки загрузка болсо күтөбүз. Номерибизди басабыз. Эми бизге ушул номерге код керек. Караңыздар, айымдар, кээ бир учурларда сразу код келбейт. Назад чыгып кетпейбиз, кодду келгенче күтөбүз. И жана кызылды басып коебуз. Болду, биз VVICге кирдик. Эми муну менен биздин регистрациябыз бүткөн жок. Чыгабыз, VVICге киребиз. Киргенде эле бизге ушундай страница ачылат. Эң астында личный кабинетке киребиз. Ал жерден бизде эң үстүндөгү кызылды басабыз. WeChatты тандайбыз, окей басабыз. Бул жерден күтөсүздөр, айымдар, эч кандай чыгып кетпейсиздер. Дегенде эң үстүндө ушинтип сиздердин VVIC деп туруп узун номер жазылат. Бул силердин аккаунт.